Начальник управления, начальник главного управления ГКНБ по городу Ош, Ошской области, полковник Рысалиев. Я. Вот, уктуңуз, э? Так точно. Ар бир жетекчинин кызматын карап чыгыңыз. Ар бир жетекчинин кыймыл аракетин карап чыгыңыздар. Мамлекеттен бөлүнгөн акчалардын, мамлекеттен берилген финансынын жана мамлекеттин булар колдонуп аткан имуществонун баардыгы эффективный, элдин, карапайым эл журттун кызматы үчүн колдонуш керек. Уктуңузбу? Кимдир бир кайсыдыр бир деңгээлде мыйзамдан четтесе, сразу жоопко тартыш керек. Эч ким, эч ким сактап кала албайт. Дагы бир жолу айттым. Уктуңузбу? Активдештиргиле жумушуңарды. Активдеш. Айрыкча мына Кара Суу району боюнча биз активдешибиз керек. Кара Суу району өзүндө эле 300 канча эл бар? 468. 468 экен, мына көрдүңөрбү? 500 000, жарым миллион эл бир эле райондо бар экен. Ошондуктан ушул 500 000 элге биз шарт түзүп беришибиз керек. Алар коррупциясыз жашаш керек, алардын жолдору жакшы болуш керек, мектептери жакшы болуш керек, пособиялар, алган айлыктары жакшы болуш керек, моундай стадиондор иштеп туруш керек. Ал үчүн мына сиздерге окшогон жетекчилер иштеш керек. Урматтуу туугандар, мен силерге мындай ар бириңиздерди билбесем дагы ишенемин, ушул ишти силер акыл менен алып кетесиздер деп.